Ак көйнөк кийчү кыздарың ак кепин кийип кыйрады. Кылымга болгон мактаныч, бүгүн кыргыздын кызын ыйлады. Бирөөнүн мурду кесилип, бирөөсү жүндөй сабалды, бирөөсү кийип дөңгөлөк, бирөөсү тартты залалды, бирөөсү көрүп зомбулук, үйүнөн чыкпай камалды. Бир колдонуп сындырган кыргыздын кымбат кыздарың эмне, Кытайдан келчү товарбы? Кызыл камчы чоң муштум эрдигин үйдөн көрсөткөн эркектер болдук караңгы. Эй, 40 жашың улуу кыздын деп, ой, эстечи кыргыз бабаңды. Кыздарыбыз ыйласа, кыргыздын жолу шор болот. Келин кыздар кайгырса, анда келечегибиз кор болот. Эгер кыздарыбыз жылмайса, Кыргызстаныбыз оңдолот. Келин кыздар сүйүнсө, келечегибиз зор болот. Аял зат болсо бактылуу, ак калпак элдин бактысы, ошол ааламдан дагы чоң болот.